Саламатсыздар ба? Эфирден ТС телеканалынан жаңылыктар маалымат кызматы студияда Алтынбек Беденов. Кече Нарын областында дагы бир мектеп окуучусун унаа коюп кетип, ал ооруканага жетпей көз жумганы белгилүү болду. Жол кырсыгы оттук айылынан өткөн Бишкек Нарын Торгат трассасында болуп, Mercedes Sprinter үлгүсүндөгү унаа 2-чи класстын окуучусун сүзүп кеткен. Бул окуядан кийин жергиликтүү тургундар жолду жаап, тиешелүү мекемелерден окуучулар өтүүчү тилкелерге атайын жол тоскоолдуктары орнотулсун деген талап коюшту. Наразылыкка чыккан элге Нарын областынын жетекчилиги, патрулдук милиция жана тартип сакчылары келишкен. Сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп, анда бийлик өкүлдөрү бүгүндөн тарта тиешелүү белгилер орнотула баштайт деп кепилдик беришти. Мектеп окуучусунун унаасы менен сүзүп өлтүрүп алып качып кеткен айдоочунун буга чейин соттолгону маалым болду. Эске салсак, 10 май күнү кечинде Бишкектеги Кудайберген базарынын жанынан мектеп окуучусун машина коюп кеткен. Жаракат алган бала ооруканадан көз жумду. Кылмышка шектүү болсо изин жашырууга аракеттенип, качып кетип, аны кармоо үчүн атайын операция жүргүзүлгөн. Жыйынтыгында кече кечке маалы Бишкекте туруктуу жашаган жери жок, Жалал Абад областынын Майлоосор шаарынан келген жаран кармалганы белгилүү болду. Колго түшүрүлгөн кылмышка шектүү адам ал эки таанышы менен спирт ичимдигин ичип, андан соң мас абалында аларды үйлөрүнө жеткирүү үчүн кетип баратып, мектеп окуучусун сүзүп кеткенин мойнуна алган. Ал жол кырсыгынын издерин жашыруу үчүн унаасын көңүлдөшүнүн короосуна катып, анын сынган тетектерин катып койгонун да айтып берген. Учурда бул боюнча иликтөө иштери жүрүүдө. Эми мындай эле билип койгондо бул водительдин өзүнүн милдети болуш керек болчу. Кандай окуя болсун ошол жерге токтоп, жаракат алган жаранга биринчиден тез жардам көргөзүү боюнча болчу да. Бул биринчиден андай болгон жок, изин жашырып кетүүгө аракет кылды. Үчүнчүсүнөн мас абалында болду, төртүнчүсүн машинесин катып койгон жеринен жана урулган кырылууларын чечип жашырууга аракеттенген болчу. Анын бунун баарын тең тергөө амалдары жүргүзүп жатат. Ошол окуя тууралуу баарын тең сот тарабынан жазасын алат деген ишенебиз. Кыргызстанда быйылкы жылдын 4 айында өспүрүмдөр катышкан кылмыштардын саны өстү. Жыл башынан бери жашы жетелектердин катышуусуна 1000ден ашык кылмыш иши катталган. Бул өткөн жылдан ушул мезгилине салыштырмалуу 7 эсеге көп. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин жашы жетелектер менен иштеген инспекциясы билдирди. Мындан сырткары өспүрүмдөр арасында өз өмүрүн кыюу боюнча 47 факты катталган. Бул өткөн жылга салыштырмалуу 7 учурга көп. Териштирүүнүн жыйынтыгында ата энелер менен мугалимдер тарабынан өспүрүмдөрдүн көйгөйлөрүнө жеткиликтүү деңгээлде көңүл бурулбай жатканы, алардын аң сезимине терс таасир берип, өз өмүрүн кыюуга алып келип жатканы аныкталган. Ошондой эле соңку 4 айда 345 бала жоголуп, алардын 6 дагы деле изделип жатканы айтылды. Жалпысынан акыркы 15 жылдан бери 39 бала издөөдө жүрөт. Көп ата энелер биринчи 3-4 күн өздөрү издейт да, анан кийин 3-4 күндөн кийин бизге келип атат. Убакыт кеткенден кийин биз жанагы тиешелүү милициянын кызматкерлери издегенге кичине кыйынчылык болуп атат да. Ошого ошо мен кайрылып кетет элем. Ушу жол болгон күнү эле ата энелер келип туруп же туугандары келип туруп милиция органдарына кайрылса, тиешелүү иш чаралар жүргүзүп, ошол күндүн ичинен болбосо көп фактылар биз деген ушу 1 күндүн ичинде табылган балдар көп болуп атат да. Өзгөчө кырдаалдарды алдын алуу иштерине шалакы мамиле жасалууда. Бул тууралуу бүгүн өкмөттүн отурумунда айтылды. Премьер министр тиешелүү мамлекеттик органдардын ишин сынга алып, анда ыйгарым укуктуу мекемелер жер көчкө түшкөн айылга эскертүү берип коюп, бирок аларды коопсуз жакка көчүрүү боюнча иштин аткарылышын көзөмөлдөгөн эместигин белгиледи. Өзгөчө кырдаалдар министри Кубатбек Боронов болсо, алар тарабынан бардык иштер аткарылганын, болгону кооптуу аймактардан мажбурлап көчүрүү боюнча аларга ыйгарым укук берген мыйзам иштеп чыгуу зарылдыгын айтты. Финансы министрлигинин иши да катуу сынга алынды. Бул мекеме өзгөчө кырдаалдарды алдын алууда каражат бөлүү жагынан чабал иштеп жатканы белгиленди. Эске салсак, 29 апрелде Өзгөн районунун Аюусай айылында жүргөн жер көчкү 11 үйдү басып алып, 24 адам курман болгон. Ал эми 3 майда болсо Ош областынын Чоң Алай районунда катуу жер титирөө болуп, анын кесепетинен жүздөгөн үйлөр жараксыз абалга келип, 3000ден ашуун адам чатырларда туугандарыныкында баш калкалашууда. Өз жолу элди көчүрүү маселесин жергиликтүү бийлик жасаш керек деген менен силер артынан түшүп мындай көзөмөлдү кылып айтасыңар да, Кубат Алексеевич. Ушул кандай механизм бар ушул көчүрүү боюнча, жоопкерчиликке тартуу боюнча ушул маселелерди? Эгерде көчпөй аткан элди
мурун сууда алган болсо, сууда алган болсо, жерди сууда алып, жери алып, анан кайрап алып отуруп алган, отуруп алган биздин жарандар боюнча бу кандай сунуштар бар? Бул шундай болот го азыр. Кайра барып атат, суудан алып атат, жерин алып атат, кайра барып атат ошол мурунку жашаган жерине. Азыркы мезгилде бир эле маселе мына граждандык коргоонуу комиссиясы райондук мисалы үчүн акимдин биринчи орун басары комиссиянын жетекчиси катары ошол өзүнүн положениясына ылайыктуу сотко берүү жолу менен бул иштерди жүргүзсө болот экен да. Ошол боюнча положениянын атайын пункттар көрсөтүлгөн, ошонун негизинде сотко берүү. Бул ишти азыр Жалал Абад областында алып барып атат. 99 барактан турган ошол үйлөрдүн ээлеринин тизмесин бүгүнкү күндө прокуратурага өткөрүп беришти. Ошол боюнча иштер жүргүзүлүп жатат. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети Жогорку Кеңештин Кыргызстан фракциясынын депутаты Канат Исаевге айыбын угузуп, ага өлкөдөн чыгууга тыюу салды. Тилкаттын негизинде үй камагына алынган эл өкүлү Кылмыш жаза кодексинин 303-чү беренеси, тактап айтканда коррупция боюнча айыпталган. Анда Канат Исаев Токмоктун мэри болуп турганда муниципалдык жер тилкесин жеке компанияга соода борборун куруу үчүн берген деп айыпталууда. Ал ошондой эле мэриядагы жооптуу кызматтарды ээлеген адамдар менен сүйлөшүп алып, шаардык бюджеттен каржылануучу автобекеттин курулуш ишин өзүнө караштуу ишканага берген деп шектелүүдө. Зордуктады деген жалган жалаа жаап, таксистен акча өндүрүп жүргөн аялдардын тобу Жалал Абад областында колго түшүрүлдү. Бул тууралуу областтык ички иштер башкармагынан билдиришти. Кылмышка шектүүлөр атайын схема боюнча иштеп, алардын бири таксистин унаасына отурат. Андан соң ошол эле машинага дагы эки аял отуруп, алар айдоочуну акча бербесе милицияга кайрыла турганын айтып коркутушат. Таксистин күөлүгүн жана унаасынын техникалык паспортун алып алгандан кийин андан 15 000 сом акча талап кылышкан. Айдоочу укук коргоо органдарына кайрылып, анын негизинде опузалагандар атайын белги коюлган акчаларды алып жаткан жеринен колго түшүрүлгөн. Алардын экөө Жалал Абадтын тургуну болсо, үчүнчүсү Өзбекстандын жараны. Учурда бул топтун дагы башка кылмыштарга тиешеси бар жогу аныкталууда. Өлкөдөгү тоо-кен ишканаларынын ишинин ачык айкындуулугун камсыздоо зарыл. Бул тууралуу президент Алмазбек Атамбаев өнөр жай, энергетика жана жер казынасын пайдалануу боюнча мамлекеттик комитетинин төрагасы Дүйшөнбек Зилалиевди кабыл алып жатып билдирди. Мамлекет башчысы жаратылышы байлыктарын натыйжалуу жана рационалдуу пайдалануу менен өлкөнүн жана жарандардын кызыкчылыктарын коргоонун зарылчылыгын баса белгиледи. Ошондой эле президент тоо-кен тармагындагы процесстердин айкындуулугун мындан ары карай жогорулатуу жана коррупциялык тобокелчиликтерди жоюу, инвестицияларды тартуу жана геологиялык иштерди жайылтуу боюнча көрүлүп жаткан чаралар тууралуу маалымат берилди. Мындан тышкары Зилалиев ири тоо-кен ишканаларынын иштери тууралуу баяндоо менен Кумтөр долбоорундагы Кыргызстандын экономикалык кызыкчылыктарын илгерилетүү жана пайда болгон экологиялык маселелерди жөнгө салуу боюнча канадалык Центера компаниясы менен сүйлөшүүлөрдүн жүрүшү жөнүндө президентке айтып берди. Сиздер азыркы саатка алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Саламатта туруңуздар.